Кутман балам, мектеп жагып атабы? Ооба. Жакшы окуп атасыңбы? Мына, кудайым буюрса, окуу жылы башталды. Жакшы балдардан болуп, жакшы окуп, макулбу? Мына, апаң экөөбүздү уят кылбай, жакшы балдардан болуп, карындашыңа жакшы карап. Апасы, берки кызың кайда? Элайым, чай. Элайым! Мам, пап, привет. Үй жаным десе, келчи бери. Кандай, каякта жүрөсүң? Там сидела. Телефондо отурдуңбу? Кызым, кел, апасы, чай кой, чай ичели. Кызым, телефонду көп карабасаң болот. Азыркы жаштар интернеттин заманы болуп эле, баарыбыз эле тарбия дегенди билбей калдык, орусташып кеткени калдык. Дасторкондо отурганда телефонду таштап кетиш керек, кызым, макулбу? Кызым, мен байкап атам, азыр сен апаң чай куйганда эле телефонго алаксып атып, бата кылганга чейин чайды уртай. Анан бата кылгандан кийин, качан ата энелер дасторконго кол салгандан кийин, жегенден кийин, андан кийин анан балдар ооз тийип, балдар жейт, кызым, макулбу? Бул бата деген эң ыйык нерсе. Мына, илгертен ата бабаларыбыздан келаткан бул каада, салт, нарк болот, кызым. Мына, кыргыз эли аттан жыгылса дагы, эч качан салттан жыгылган эмес. Салтыбызды унутпашыбыз керек, балам. Дасторконго отурганда баарыбыз бата кылып, чогуу тамактанышыбыз керек. Кана, апасы, баарыбыз чогуу бата кылып туруп, анан баштайлы. Оомийин, оомийин. Мал болсун, баш болсун, казан толо аш болсун, эл битиребесин жагы, жер титиребесин. Ушинтип дасторконубуз жайнап турсун, эмгек кайнап турсун. Ушул балдар, кыздарыбыз эл керегине жараган кыздар, балдардан болуп, апасы экөөбүздү уят кылбай, жакшы балдардан болуп чоңойгула, макулбу? Эң бактылуу үй бүлөлөрдөн бололу, оомийин. Мына, бисмилла деп, чайга карагыла, кызым, чай ичип. Ошол, апасы. Мам, пап, Коноктор мне жакшы. звонят. Элайым, кызым, келчи бери. Биз азыр дасторкондо чай ичип бүтө элекпиз да, кызым. Мына, кыргыздын тилин жоготконубуз, динин жоготконубуз ушул да. Сен чай ичип бүтө электе эле тура калып эле, ата, апа, мен кеттим дейсиң да. Сага ким чалып атса дагы, кандай болгон күндө дагы сен дасторконго бата кылып туруп кетишиң керек, түшүндүңбү, кызым? Бул кыргыздын деген, бул улуттук баалуулуктар деп эсептелет. Кандай шарт болбосун, дасторконго бата кылып, анан туруп кет, макулбу? Келгиле, бата кылгыла чогуу. Оомийин, оомийин. Ар дайым ушул үй бүлөбүздүн дасторкону жайыл болсун. Мына, ушул үйдөн кылган дубаларыбыздын баардыгы тең кабыл болсун. Уулубуз булбул болуп бакка болсун дагы, ушул кыздарыбыз курманжандай датка болсун, апасы. Элге берсин, эл ичинде бизге берсин. Ушул үй бүлөбүздүн керегеси кең болсун дагы, терезеси тең болсун. Бала жыттуу, ырыс куттуу, алтын бешиктүү, ырыс кешиктүү үйлөрдөн болуп, Аллах Таалам ушул үйгө жалаң гана нурун чачып турган эң бактылуу үй бүлөлөрдөн бололу, оомийин.